Ассалому алейкум, укам. Алла ыраазы болсун, сага чоң рахмат. Ат 270ке сатылып кетти. Ошо билгендер бар экен, тааныгандар бар экен, келип алып кетишип калды. Ошо азыр эле келип алып кетти. Укам, сага чоң рахмат. Алла ыраазы болсун, иштериңе ийгилик, укам. Ассалому алейкум, укам, мунун сатылды деп жазып кой берсең, чалып жатат де. Йоо, түнү менен уктаган жокмун, укам. Көбү чалып атат. Укам, ушу сураныч, ошону сатылды деп жазып кой. Бирок сага чоң рахмат, укам. Өтө бир алиги колуң жеңил, ишиң жеңил адам экенсиң. Кудайым күч кубат берсин, иштериңе ийгилик берсин, эл ичинде Кудайым даражаңды көтөрсүн. Өтө ыраазы болдум ошо берген акчамга. Өтө жакшы неме кылып бердиң, укам, чоң рахмат. 300 000 кеми бар. Өзү чоң пулга алгам дейт, зарык болуп калды дейт. Мына үйүрдөн кийин жакшы караптыр, ат турган ат, баспай эле жаныбар. Бул чырайды Алла Таала берген экен да, төрт мүчөсү келген ат. Анан боз бээ болсо дагы алмашуу жолу бар. Экрандагы номерлерге байланышсаңар, буюрса дагы да жооп аласыңар. Эним, ушул жерден бир кой берип койбойсуңбу, кандай болот? Болбойт, а?